азыркы турган күнүбүз, биздин күнүбүз бул Зулхиджа айы. Зулхиджа айынын бул 5-и. Өзү ошо Зулхиджа айы хадис айтылат, бул Афдал айям индаллах. Алла Тааланын алдында эң сүйкүмдүү, эң фазилеттүү күндөрдүн бири. Рамазан айынан кийин эң сүйкүмдүү айям иннахал ашрul мубаракат 10 берекелүү күн, ал Зулхиджа айынын 10 күнү урматтуу туугандар, баштапкы 10 күнү. Ошо Зулхиджанын 9-у дагы келет, Арафа күнү айтканыбыздай, onu жанакы Курбан айт күнү дагы. Анткени бул күндөрү өтө чоң, караңыздар, ажылык учурда ажылык аткарылат. Ажыда жүргөн ажыкелерибиз ушул күндөр Зулхиджа айынын күндөрү, ошо баштапкы 10 күндөрүндө ажылык амалдар аткарылат. Ошондой эле ушул 10 күн ичинде кылынган садаканын фазилети башка күндөрү кылынган садакадан абзелерээк. Ошол күндөрү окуган Кураныбыз башка күндөн окуган абзелерээк. Ушул күнү берген зекетибиз, окуган намазыбыз башка күндөн берген зекеттен башка күндө окулган намаздан абзелерээк. Фазилети ошондой караңыздар. Анткени бул күндөрдүн улуулугу Алла Таала Фажр сүрөсүндө айтат: "Вал фажр ва лаялин ашр" деп таңкы убакытка касам ичемин, ва лаялин ашр 10 күнгө касам ичем дейт. Алла Таала анча-мынча мында жөнөкөй нерсеге касам ичпейт. Демек анын шаны улуу, демек даражасы улуу, ошо 10 күндүн берекелүүлүгүн, улуулугун Алла Таала бул аяттарда баяндап кеткен. Алла Таала ушул 10 берекелүү күндө биз азыр турабыз, урматтуу туугандар. Ошондон келиңиздер, унутпастан дагы бир белгилеп өтөлү. Зулхиджанын бүгүн 5-и бар. Дагы 5 күн бар. Ким бул күнгө чейин биле элек болсо, билбеген болсо, ушу 5 күндү колдон келишинче орозо кармайлы. Анткени бул күндө кармалып турган орозо башка күндөгү кармалган орозодон абзелирээк. Алланын алдында Рамазан айынан кийин эң берекелүү, эң сүйкүмдүү күндөр ушул күндөр, урматтуу туугандар. Колдон келишинче көбүрөөк жакшылык кылалы, көбүрөөк намаз окуп, Куран тилават кылып, зикир кылып, орозо кармап, зекет берип, садака берип, колдон келишинче көбүрөөк ибадат, жакшылык кылалы ушул күндөрү, урматтуу